Буюрса, биздин аженебиз менен ажатабыз дагы ушул улуу устазыбыз Садыбакас устаз менен биргеликте ушул Хаят Тревел компаниясы менен умра сапарына аттанып атат. Ушул сапарды Аллах Таалам ар бир пендесине насип кылган болсун. Өзгөчө балдарына ыраазычылык билдиребиз, иншалла. Ата энесине өзгөчө бир белек болду. Ар бир ата эненин ушундай бир максаты — ушул ыйык жайларга барып, балдарына дуба кылып келиш. Балдарым ушунчалык менен кылганга рахмат, өмүрлөрү узун болсун, ылайым. Сиздерге Аллахым ден соолук берсин, баардык кошкондор менен кошо алсын, кошо калсын. Эки максаттары болсо, Аллахым максаттарыга жеткизген болсун. Onam hoji qilaman, otam hoji qilaman, borligimga sababim, mehri ko'nglim tarafim, farzim, qarzim, sharafim. Onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Jannat onam poyida, otamning duoyida, menga eng ulug' foyda. Onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz, onam. Бисмиллахи. Улуу Аллах Тааламдын улуу аты менен баштайбыз. Ошол улуу Аллах Тааламдын мээрими, ырайымы, кечирими жана берекеси жалпы пайгамбарыбыздын үммөтү менен бирге болсун. Ошонун катарында бүгүн ушул үй бүлөдө өзгөчө сүйүнүч, өзгөчө кубаныч, Аллах Тааламдын рахматы, мээрими, ырайымы төгүлүп турган учур. Ушул үйлөрдө ар дайым ушундай бир жакшылыктар болсун. Ушул жакшылыктар, ушул кубанычтар, ушул сүйүнүчтөр, ушул бактылуулуктар убактылуу эмес, түбөлүктүү болсун, чексиз болсун, дайыма болсун. Келиңиздерди сыйлаганыңыздардын берекетинен Аллах Таалам сиздерге дагы бейиш сыйлыктарын берген болсун, иншалла. Кыямат күнү ушул аженем менен ажатама сиздердин ушул жакшылыгыңыздардын берекетинен Аллах Таалам күндүн нурудан да нурлуу боло турган таажыларды кийгизген болсун. Аллах Таалам сахабалардын үй бүлөсүнөн өзгөчө ыраазы болду. Алардын үй бүлөсүн тирүү кезинде эле Аллах Таала бейиштик деген куш кабар берди. Аллах Таалам ошол жакшылыкты сиздердин дагы үй бүлөңүздөргө берген болсун, иншалла.